Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 2 февраль 2024 жыл туугандар. Мен сиздерге Кызыл Кыя шаарынын центринен сатыла турган 5 бөлмөлүү жер үй тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер Кызыл Кыянын центри туугандар. Тактап айтканда мына ушул Газпром аталышындагы спорт комплекстин алдында турам. Биринчи жерде сиздер ушул спорт комплексин алсаңыздар болот. Бул жакта Газпром деп жазылып турат. Бул тарафта болсо Кызыл Кыя шаарынын музейи дагы жайгашкан. Ошонун жанында эле турам. Бул жака бир аз эле жүрүп кетсеңиздер, спорт комплексинин жанында мына ушул көчө бар. Ушул көчөгө кирип, ичкериге түп-түз 500 метр жүрүп барсаңыздар, жанагы сатыла турган жер үйдүн алдына барасыздар туугандар. Анан туугандар дагы бир маалымат бере кетейли. Биз чыгарган ар бир видеого лайктан басып колдоп туруңуздар. Себеп дегенде канчалык лайктан басып колдоп турсаңыздар, биз дагы бул жакта сатыла турган квартира, үй, жерлерди тартып чыгарып турганы аракет кылабыз. Мынакей туугандар, мен жанагы айткан көчө менен түп-түз 500 метр жүрүп келесиздер. Келгениңиздерде бул жерде 4 көчө болуп калат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ушул жерден сол тарапка бурулуп, бул жака бир аз эле басып келгениңиздерде мына ушул жерде жанагы сатыла турган 5 бөлмөдөн турган чоткий жер үйүбүз жайгашкан туугандар. Центральный жолго дагы жакын, ашып кетсе бир 500 метр чыгат экен. Азыр мен сатылуучу жер үй тууралуу колдон келишинче толук маалымат алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган. Албетте эле өзүңүздөр дагы чалышып, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Кызыл Кыяны бүт бардыңыздар эле билесиздер туугандар. Бул жер мындай Кызыл Кыянын центрине караганда мындай дөңүрөөк жерде турат экен. Сел же дагы башка бир нерсе боло турган болсо, бул жерге эч кандай сел, суу келбейт туугандар. Ушуну дагы эске алыңыздар. Кызыл Кыянын өтө сонун жерлеринин бири экен. Анан машина заводко дагы жакын дейт үй эсе. Мына ушул жер машина завод болуп калат экен. Мына ушул мунараны көрүп атасыздарбы? Ошол эле машина базардын жанында жайгашкан туугандар. Сатылуучу жер үйүбүздүн жалпы аянты жери 6 сотых, кызыл китеби бар, документи так, үй ээси өзү сиздерге жакшылап закон түрүндө өткөрүп берет. Условияларына келе турган болсок, бул жерде таза суу бар. Бул жерде кран орнотулуп, кадимкидей таза суу чыгат, свет дагы бар. Анан бул жерде центральный канализация дагы бар экен туугандар. Үйдүн артындагы көчө менен центральный канализациянын турбасы өткөрүлгөн. Мына ушундай сонун шарттар бар. Бир гана природный газ жок экен. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит, ФАП бүт бардыгы мына ушул тарапта экен. Ашып кетсе бир 200 метр пешком бассаңыздар, ошол жерде арабтар куруп берген мектеп, мечит, ФАП, садик бүт бардыгы бар. Жакын эле экен. Мына ушундай үйдүн төрт тарабы тосулган, чек аралары такталган, жери тегиз. Мына ушундай көчөттөрдүн түрлөрү эгилип, чоңоюп калган кези туугандар, кадимкидей мөмө берип калыптыр. Анан үй ээси айтып атат, азыркы учурда кыш болгонуна байланыштуу бул үйдүн алды бир аз мындай начарыраак көрүнүп атат дейт. Жазындасы жап-жашыл болуп, өтө сонун болуп көрүнүп калат экен. Себеп дегенде мына ушул көчөттөр дагы жашыл болуп, анан үйдүн ээси бул жерге үйдүн төрт тарабына гүлдөрдү эгип койгон экен. Гүлдөр дагы өсүп чоңоюп, жалтырап, өтө сонун көрк берип калат экен. Ушуну дагы эске алыңыздар. Бул тарапта болсо мына ушундай көчөттөр эгилген, тигилген, гүлдөр дагы эгилген экен. Үй ээси өзү гүлгө өтө кызыккан эже экен. Бул тарапта сырткы душ, сырткы ажаткана. Бул тарапта болсо 5 бөлмөдөн турган жер үйүбүз жайгашкан туугандар. Узун турасы болсо 12ге 12, 5 бөлмөдөн турат. Эң негизгиси бышык кыш менен тургузулган, сейсмопоиз колонналары бүт бардыгы орнотулган. Үй ээси айтып атат, үйдү сатабыз десе эле бүт бардыгы түшүнөт экен. Не то качествода салынган, ошол себептен сатып атат деп. Андай эмес экен. Үй ээси айтып атат, жакшы качествода, жакшы ниетте бүт бардыгын жакшы салганбыз деп атат. Үй ээси негизи Кызыл Кыянын центринде домдо, квартирада жашайт экен. Бул үйү бош турат экен, ошол себептен сатыкка коюптур. Так, крышасы шипры менен жабылган, суу түтүкчөлөрү орнотулган, чердагы черный потолок болгон туугандар.
бүт бардыгы жакшы. Азыр сиздерге кирип бөлмөлөрдүн абалдарын да көргөзүп берем. Негизи үйдүн сырткы көрүнүшү өтө сонун, мындай өзүнө тартып турат экен. Мына ушундай үйдүн кире беришине тепкичтер куюлган, арка болуп жабылган. Мына ушул бирон эшикти ачып, үйдүн ичине кирип келе бересиздер. Үйдүн узунтурасы 12 × 12. Киргениңиздерде мына ушундай коридорлору кеңири кенен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Асты полу паркет, дубалдар моюща бой, потолоктору мына ушундай кооздолуп жасалган, жарык бергич люстра коюлган. Бул сатылуучу жер үйүбүздө эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бүт бардык буюм тайымдары сиздерге калтырылат туугандар. Мына ушундай сонун ремонту бар туугандар. Анан бул үйүбүз көңгөй тарапта жайгашкан. Күн чыкканда эле, Кудай кааласа, сатылуучу жер үйүбүзгө күн тийип турат. Бул болсо экинчи бөлмөсү туугандар. Анан даже обедтен кийин дагы күн тийип турат экен. Себеп дегенде мына ушул тарапта дагы айнек терезелери бар. Ремонттор мага жакты, колдон келишинче жасаптыр. Бөлмөлөрү кеңири кенен, мындай чоң экен бөлмөлөрү. Кээ бирки үйлөргө кирсеңиздер, өзүңүздөр билесиздер, үйлөрү комнаталары тар болот. Бул жактыкы мындай кеңири кенен экен. Мына ушундай туугандар. Бул жакта болсо 5-чи бөлмөсү туугандар. Азыр ачылбайт экен эшиги. Бул бөлмө санузелге ылайыкталынып салынган бөлмө туугандар. Эми өзүңүздөр кийин ванна, ажаткана бүт бардыгын табитиңиздерге жараша ушул санузел бөлмөсүнө жайланыштырып аласыздар. Себеп дегенде центральный канализация дагы бар бул жерде. Бул болсо акыркы бөлмөбүз. Жакшы. Анан туугандар, бул жер үйдүн ылдый тарабында подвалы дагы бар. Подвал менен биринчи кабаттын ортосунда кымбат баалуу монолит дагы куюлган дейт. Жакшы качествода, жакшы ниетте ошол подвал менен биринчи кабаттын ортосуна дагы монолит бастырганбыз дейт. Азыр бул жакта подвал бар экен. Көргөзүп коелу сиздерге. Мынакей туугандар, үйдүн артына дагы өттүк. Бул тарапта подвалы бар. Подвалы бийиктиги болжол менен бир 80 см чыгып калат экен. Керектүү буюм тайымыңыздарды ушул жака коюп койесиздер. Келгениңиздерде көрөсүздөр, подвал менен биринчи кабаттын ортосуна монолит басылган туугандар. Сеткасы менен бүт бардыгын жакшы качествода кылган экен. Бул тарапта өзүңүздөр көрүп атасыздар, көчөттөр, гүлдөр бүт бардыгы эгилип тигилген. Үйдүн төрт тарабы темир тосмо менен тосулган. Бул тараптары мына ушундай чашка дагы болгон туугандар. Суу түтүкчөлөрү дагы орнотулган. Үйдүн арт тарабында мына ушундай болжол менен бир 1,5 метр аралыктагы калтырылган. Бул тарапта бир 5 метр аралык калтырылган. Жакшы. Негизи мага үй жакты, ичи сырты мындай сонун экен. Эми шартка байланыштуу сатыкка коюптур. Үй ээси дагы айтып атат, бул айыл мындай машина завод деп коет экен бул жерде. Кызыл Кыянын өтө популярный айыл райондорунун бири экен. Мындай дөңсөө болуп турат экен. Сел, суу келе турган болсо, бул жака эч кандай сел келбейт экен. Ошол жери дагы плюс болот экен. Анан бул жерде жердин өзү эле 1,5 миллион турат экен. Ошону дагы эске алыңыздар туугандар. Анан үй издеп жүргөн дос тааныш туугандарыңыздарга ушул видеону бөлүшүп коюңуздар туугандар. Албетте эле жакшы иш кылган болосуздар. Мектеп, бала бакча, магазин, ФАП бүт бардыгы жакын. Балдарыңыздар пешком эле барып келе берет. Условияларын айттык, бир гана природный газ жок экен. Эми ал деле Кудай буйруса жакынкы күндөрдө келип калат. Мынакей колдон келишинче толук маалымат берген аракет кылдым. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо сом менен айтат экен үй ээси. 6,5 миллион сомго бааланды. Албетте эле содалашуу болот. Эгер реальный клиент болсо, үй ээси дагы жакшы түшүрүп берет экен. Анан вариант жолдору, обмен жолдору жок. Акча керек экен, ошол себептен только нак акчага сатат экен үй ээси.
Баарыңыздарга ийгилик. Кызыл Кыянын центрине жакын жерде сонун айылдардын биринде жайгашкан ушул чөткий жер үйдү колдон чыгарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар.